Ассалому алейкум, урматтуу биздин KG Кабар YouTube көрүүчүлөрү, амансыздарбы? Сиздер менен биз Ош Жапалак унаа базарында турабыз, туугандар. Биздин каналдан алыстабай, биз менен бирге болуп туруңуздар. Азыркы тарта турган чыгарылышта биз аралаш унааларды көрсөтөбүз. Андыктан биздин каналдан алыстабай туруңуздар, туугандар. Балким, сиздерге чөнтөккө ылайык ыңгайлуу машиналардын туш келип калышы мүмкүн. Анда эмесе ушул Тойотадан баштай берейик. Жылы 2003, объем 1.4 экен. Ээсинин номериге чалсаңыздар болот. Ээси жанында эмес экен, ээси баарлары гана тартайык, туугандар. Жанында эле бир Сузуки жүрүп турат. Жалаловский номер экен. Аба, сизден эмеспи? Баасы канча болду? 260. 260 миң, а боло турган жери канча болот? Түшүп берем. Түшүп беребиз, а? Ооба. Мынакей, туугандар. Номерин жазып алыңыздар. Мерс Сешка. Баткенский номерде экен. Титан дискеде, бардыгы зимний болом деген, туугандар. Эшиги жабык, механика деген. Камерасы бар экен. Honda Solaris. Титан дискеде экен. Ак түстө. Ички салондон, ойбой. Бардыгы стеклоподъемник. Автомат экен, автомат коробка. Сизден баба? Машина канча болду? 420 миңби? Боло турган жери канча болот? Боло турган жерин сүйлөшөбүз дейт. Жылы 2013, объему 1.4 экен. 5-6 расход, ээсинин байланыш телефон номериге чалсаңыздар болот. Дагы эле бир жанында Toyota Avensis турат. Жылы 2001, объем 1.6, 7-8 расход. Телефон номерге чалыңыздар. Күмүш түс деген. Жакшы машина. Эшиги жабык. Буларды алып эле мине бериш керек да, туугандар. Машинаны алып эле мине бериш керек. Кана, биз шаардын ичине кирейикчи, кандай машиналар бар экен? Кана, кана, туугандар. Opel. Жашыл түстөгү Opel. Opel Zafira болсо керек. Эшиги жабык экен да, механика. Жылы 2000, объем 6. 1.6 экен, туугандар, 6-7 расход. Ээсинин байланыш телефон номерге чалыңыздар, туугандар. Алыңыздар, миниңиздер. Ошто турат машиналар. Ош шаторунда жүрөбүз. Биздин каналдан алыстабай туруңуздар, туугандар. Ушул эле жанында дагы бир Opel турат. Баасын ээсинен сурап беребиз сиздерге. Жылы 2003, объем 1.6, 7-8 расход. Ээсинин байланыш телефон номерине чалыңыздар. Өзүнүн титан дискаларында, зимний болом деген. Төртөө тең. Механика. Ички салондорун көрүңүздөр. Эки алдыңкы стеклоподъемник деген. О, машина канча болду баасы? 200, 200. 200, боло турган жери канча болот? Боло турган сүйлөшөбүз. Боло турган сүйлөшөбүз дейт. Honda CR-V. Honda CR-V экинчи кузовдагы. Жылы 2003, объем 2, ээсиге чалыңыздар, сураңыздар. Honda CR-V. Титанчикада төртөө тең зимний болом деген. Эшиги жабык. Opel Zafira'га өтөйүк. Opel Zafira жылы 2001, 8-8 расход дейт. Жок, 8 эле экен. 1.8 объем экен. Ээсиге чалып сураңыздар. Зимний болом деген, төртөө тең. Титан дискаларында экен. Ички салонун көрөйүк. О, машинанын баасын айтып кетин. 280 миң сом дейт. Болуш канчага бересиз? 260ка. Каякта жүргөн машина экен бул? Ошто жүрүп тур, 280 миңге берем дейт. Ушул эле жанында Audi 100 турат. А4 экен. Объем 2.4. Зимний болом экен. Көк түстө. Audi. Фарлар да өзгөчө экен. Жылы 2001, объем 2.4. Ээсиге чалсаңыздар болот. Баасын сурайсыз азыр. Ассалому алейкум, аке, кандайсыз? Машинанын баасы канча болду? 300 деп атабыз, аке. 300 миң, а? Боло турган жери канча болот? Кичине түшүп беребиз. Кичине түшүп беребиз. Алмашабызбы, же алмашпайбызбы? Алмашабыз. Алмаша. Кандай машинага? Легковой, аке. Легковой. Matiz, Spark. Болду. Мынакей, алмашуу жолдору бар экен, туугандар, көрө бересиздер. Мерс көк түстөгү. Эшиги жабык, автомат окшойт. Автомат экен. 0771 15 57 75 экен. Жылы 2003, объем 1.8. Көрүңүздөр да. Биздин чыгаштан алсабай туруңуздар. Биз баарын тартабыз азыр. Opel Meriva дейт. Жылы 2003, объем 1.8, 607 расход дейт. 260 миң сом дейт. Ассаламу алейкум, ага, кандай? Боло турган жер канча болот? По-русски скажи, я не понимаю по-киргизски. Мен дагы түшүнбөйм, ага. Орусча билбесең нашу экен да. Машина канча болду экен бул? Деу кандай машина экен? Машина канча болду баасы? 250 миң, а? Мынакей, туугандар, ички салондору. 250 миң дейт баасы. Алмаша турган жолдору барбы? Только накка, а? Только накка экен. Жылы 2004, объем 1.4, 9 расход экен. Номериңизди айтып коюң. 554. 554. 77. 77. 72 21. 72 21. Мынакей, туугандар, чала бересиздер. Ошто жүргөн машина. Дагы бир Toyota, Баткенский номер деген. Жылы 2003, объем 1.6, 68 расход экен. Ээсиге чалыңыздар, сүйлөшүңүздөр. Жакшы алып миниңиздер. Азыр, ака, бир минут. Эшиктери жабык экен. Toyota Corolla экен. Титан дискаларда. Кейзи кабар. Toyota Solaris өзүнүн родной туманттеринен экен. Ошки номерге катталыптыр. Зимний болумда өзүнүн темир дискаларынан экен. Жылы 2011, объем 1.6, 5.6 расход экен. Мунун машинанын баасы канча болду? 380. 380 миң. Боло турган жери канча болот? Сүйлөшөбүз, а? Алмаша турган жолдору барбы? Жокпу, а? Мынакей. Артыны көрүңүздөр, туугандар. Баасыны 380 миң дейт. Кейжи кабар. Мынакей, туугандар. Кана, биз кийинки машинага кете берейик. Биздин каналдан алсабай туруңуздар, туугандар. Мына Хондан татайык, орус номерде экен. Өзүнүн родной туманттерин деген. Зимний болумда титан дискада. Жылы 2004, объем 2, 8 9 расход. 0502 41 23 41 экен. Эшиги жабык. Эси барганаларды татайык, туугандар. О, Мерстин баасы канча болду? Сизденби? Сиз эмеспи? Жылы 95, объем 2 2, 8 10, 320 миң сом экен. Мерс 124 кузовда. Ички салондон көрүңүздөр, автомат экен. Тан тан тан. Кара, биз кийинки машинага өтөйүк. Chevrolet. Chevrolet кандай экен? Ичинде телевизор бар экен. Машина сиздер эмеспи? Сиздер эмес, а? Жылы 2004, объем 1 экен, 5-6 расход. Ээсиге чаласыздар эми калганы. Калганы сиздерден жалап номерге катталыптыр. Зимний болумду төртөө тең титан дискада экен. Кайсы мынаныбы? Кандай машина экен бул? Toyota Yaris. Toyota Yaris экен, туугандар. Sedan. Седан дейт. Өзүнүн туманттери бар экен. Жылы 2007, объем 1.6, 7 экен расход. 460 миң сом дейт. Ээсиге байланышыңыздар. Ошто эле жүргөн, а, машина? Аркаларынан. Зимний болумда экен, өзүнүн темир дискада. Эшиги жабык. Эшигин ачың, ага, ичин көрсөтөйүк. Чап болду. Арткы көрүнүштөрү. Стеклоподъемник деген, бардык айнектери. Сиденье материал деген. Көрдүңүздөр, машина таза, механика. Sedan. Седан экен, кузов седан экен. Жакшы. Алмашуу жолдору барбы? Жок. Алмашуу жолдору жок экен, мынакей, туугандар, көрүңүздөр. 160 миң пробег. Пробег 160 миң экен. Өтө жакшы. Биз кийинки машинага өтөйүк. Мерс 210. Титан дискада экен, зимний болумда. Тартпай эле коеюн, э? Ушуну менен биздин чыгарыш аякталат, туугандар. Кийинки көрсөтүүгө чейин аман туруңуздар.